Байке, кечиресиз, бирок алда баклажка менин башыма тийбеди. Антип теппеңиз да, какырынбаңыз, түкүрүнбөңүз да. Кандай? Эй, иним, сен мага акыл үйрөтпөй кал. Канчадасың сен? 4 жаштан, байке. Сендей жаштардан коркуш керек болот, сен акыл үйрөткөн жаштардан. Сен биринчи менин жашыма жашап, мен жашаган жашоо менен жашап ал, уктуңбу? Биякта ойнойм десек, жөртүн баары какырып түкүрүп, баклажка мусор болуп атпайбы. Айтышпай кал деп атам. Эй, кечирим сура менден, кечирим сура. Жөн эле айтып атам, байке. Коркутпай эле коеюн, бирок менден кечирим сурабасаң, мен сени ата ата кылып коем. Акыл үйрөткөн жокмун, жөн эле айтып атам. Эй, жаш бала, кичине маданиятын көтөрсөң, э, күчүк экенсиң менден. Кечирим сура давай менден. Кечирип коюңуз, байке. Менин башым сиз тепкен баклажкага тийип кеткен үчүн кечирим сурайм. Э, закон покон урдум. Э, мына жакта кимдин жашы улуу болсо, ошол прав.